Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кайрымдуу биздин мусулман бир туугандар! Сиздердин жардамыңыздар менен сиздер салган үй бүгүн буюрса жакшы бир саамалык менен Урматкан эжекебизге өткөрүп бермекчибиз. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Урматкан, ошол Арал районунда жашайм. Бул малга үч кыз, бир уулум бар. Үч кызым тең тилекке каршы оорукчан болуп калды. Бир кызым, уулум ден соолугу жакшы. Аябай ошо үйдөн кыйналып атканмын. Ошо элиң бар фонддон кайрылып, ошо элиң бар фонддун себепкери менен үйлүү болуп отурам. Ошо ыраазычылыгымды ошо демечүккө, Аргенге, Аскарга, ошо фонддун жетекчиси орун басары Аргенге өтө ыраазычылыгымды билгизем. Ошо экөөнүн жардамы менен үйлүү болуп отурам. Быйылкы жылы үйүм бүттү, Кудайга шүгүр, бар жака жетишип отурам. Мына ушул, урматтуу кайрымдуу биздин ага эжелерибиз, видеодо дагы толук маалымат алдыңыздар. Бүгүн Кудайым насип этип, ак өргөбүздү Урматкан эжекебизге өткөрүп бердик. Буюрса, ушул үйдө дагы элине, жерине, динине кызмат кылган мыкты жигиттер тарбияланып, көптөгөн муктаждарга жардам берген нурлуу үйлөрдүн катарын толуктайт деген терең ишеничтебиз.